Салам баарыңыздарга! Бүгүн Өзгөн өнөрпоздорунда өзгөчө шерине, анткени биз Гүлназ Чыныбек кызы экөөбүз шеринени уюштуруп атабыз. Эмне үчүн өзгөчө? Да, ким десем, бул Дайыр дейт. А, эме, бул Дайыр депчи. Так, анда эмесе, кеттик, жама. Оюндун жыйынтыгы. Үчүнчү раундтан кийин эсеп 75-71, анан команда алдыда Сасыктар. Хоп, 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 хоп! Куда едем, Василиса? Дайыма көкпар го. Файзага кеттик. Красавчик, кеттик. Куда едем, Вася? Бишкекте. Кала. Концерт болот го. А, дворец спортагабы? Калада. А, стадионгобу? Жок, качанда? Гольф клубкабы? Жаңы жылда. А, площадкабы? Хорошо, кеттик, кийинкилер, кийинкилер, кеттик, кийинкилер. Кеттик. Куда едем, Вася? Жакында үйлөндү го. А, так, камалып кетти. Хорошо, кеттик, бияк, баш, баш. Баягы бирөөнү урушабыз го, шашпагыла, шашпай, шашпагыла. Баягы бирөөнү урушабыз го, ар кандай сөз менен урушабыз го, апалар урушат го. Мал, мал, эшек, эшек, жок, дагы. Жаш. Кош, жолуш. Ырдап салды, упай, бияк кетти да. Бети жаш болуптур, жар, жар, Кубанышып эл журту кут эй, жар, жар. Куда едем, Вася? Гүлназ иштеген жерге, Казакстанда. Алматыга кеттик. А, космодром, эме. Быдан кетет го. Токтоп тур, эме. Чыгай. Куда едем, Вася? Биздин эң кыйын инсан. А, 02, эме, камчы ташип. Так. Даярсыңбы? Бир, эки, үч. Күткөн күнүң келе элек. Меники мага чыкты. Все. Шерине, жайкы коктейль. Кош келиңиздер. Романтика. Жашоону жаркыратып жашаш керек деп атпайбы? Мен кайсы жерде отурганда сезим болуп атат, айтайынбы? Италиянын баягы бир эмеси, пляжында ушундай. Вот. Террасада, вот Италия бар го. Барганбыз го Италиягачы. Ошонун жээгинде, террасада океанды карап отургандай сезим болуп атат. Анаке. Сен да ошондой эле кийинип келипсиң, э? Да. Жан дүйнөсү ошо Италия деп коюп. Кана, жанына отурчу, бир кыз жетишпей атат. Сигарет чегип алайын. Коктейль. Жок, жаман. Сагындым сени, келесиң, жаным, кай жактардан? Сагындым сени, күн батты. Рахмат, мен ордума силер уюштуруп койгоңорго аябай сүйүндүм. Мен мындай кыла албайм да. Бүгүн Шерненин экинчи жерине келдик. Бул жерде гриль даярдашыптыр. Гүлназ менен Сагын аябай жакшы даярданышты. Молодцы. Болду.